Амансыздарбы, мекендештер! Бүгүнкү биздин чыгарылышыбызда сиздер үчүн бүгүн сулуулук боюнча сүйлөшкүм келет. Себеби дүйнөнү бул сулуулук дүйнөнү сактайт деген өзүбүздүн жакшы кыргызыбызда сөздөр бар. Ошон үчүн бүгүнкү биздин чыгарылыш жалаң айымдарга арналат. Айымдар өзүбүздү, ушул жаныбыздагы бизди кордоп жүргөн жолдошубуз үчүн деле, айланабызда, тегерегибиздеги бизди карап турган бүткүл эл үчүн деле аял киши бир бул назик келет экенбиз дагы, өзүбүздүн сулуулугубузду, сулуулукка кам көргөнгө аябай аракет кылган калк келет экенбиз. Ошондуктан сиздерге бүгүн 27-май, метро Первомайская, 7-я Парковая, 21де сулуулук салону ачылды. Өзүбүздүн кыргыз жерлештер, өзүңүздөрдүн бетиңиздерге кам көргүңүздөр келсе, бизге келсеңиздер болот. Өзүбүздүн жердештер үчүн 50% скидка. Ошолордун баардыгына «Эдита эжеден келдик, видеону көрүп» десеңиздер, сиздер үчүн скидка. Ошол биздин салондун бүгүн ачылышы болуп атат. Анда эмесе салонду бир аз көрсөтүп кетсек. Бизге эмнелер кошулат? Бетке кам көрүү, ботекстер, ушул тырышта бырыштарды, беттеги ушуларды жазуу үчүн ботекстер кирет. Увеличение губы, ушул оозубуздун бир аз ушу жакшы көрүнүшүнө кам көрүүлөр. Азыр эже өзү дагы толук силерге маалымат берип кетет. Анда эмесе салонубузду бир аз көрсөңүздөр. Бул деген ачылышы, кудай буюрса, мындан дагы жакшы болот деген үмүттөмүн. Бүгүн ачылыш болгон үчүн бизде кыздар очередь те турат. Келсеңиздер болот. Байланыш телефондорун азыр айтып кетебиз баарыңыздарга. Кана эмесе бул жакты бүт көрсөт. Бизде ушундай ачылыштар болуп атат. Улуу урматтуу айымдар, жердештер, баарыңыздар келсеңиздер болот. Салондун жетекчиси биздин Гүлмира эжеке. Гүлмира эжеке, амансызбы? Саламатсыздарбы? Гүлмира эжеке, бир аз биздин ушул кыргыз, өзүбүздүн жердеш айымдар үчүн ушу толук бир маалымат берип кетсеңиз. Гүлмира эже, азыр сиз эмне кылып жатасыз? Бул бүгүн биздин бир клиентибиз, бул жакшы айым. Вот буга бүгүн суранды эле, ушул альгинатный маска жасадык, бетине кам көрүп жатат. Ну, чистка кылдык, комбинированный да бир эместе. Биринчи бетине чистка кылдык, андан кийин альгинатный маска жаптык. Саламатсыздарбы? Ушул биздин салонго келсеңиздер болот. Бизде ушул бүгүн жаңы ачылгандыгына байланыштуу ушул бар жок процедураларыбыз бизде бүгүн 50%. Бир эле бүгүн эмес, бир жума ичинде биз өзүбүздүн мекендештерибиз үчүн 50% скидка кылабыз, 50%. Буга жатат чистка лица. Чистка лица өзү түрдүү эле, 50% болгондо 1000 рубльден кылабыз. Еще увеличение губ өзү 9000, 8000ден турат. Биздин эл үчүн вот 5000, 4500ден. И вот беттерге түрдүү уколдор, инъекционный, кайсыл сиздерге керектүү болсо, ошолордун баары тоже 50%тен скидка болот. Келиңиздер, сиздердин баарыңыздарды күтөбүз. Гүлмира эже, айтсаңыз, бул ишке сиздин ушул сертификат, дипломдоруңуз барбы? Ушу биздин өзүбүздүн жердештер ушу сизге максат менен келгенде, ушулар сизден ушул күмөн санабастан, туура кылып атабы, туура эмес кылып атабы, ушул тууралуу да кичине маалымат берип кетсеңиз. Чындыгында ооба, мен ушул маска мурун Кыргызстанда окуганбыз өзү. Андан кийин ушул кесибимди улантып, дагы эң кылыш үчүн түрдүү нелерге барып, сертификаттарды алдым. Именно ушул Москвадан дагы, мына даже вот именно Москванын өзүнүн вот инъекционный, вот даже вот красный диплом менен бүттүм. Мына вот даже вот, поэтому коркпостон эле келе берсеңиздер болот. Вот азыр жаңы ачылгандыгы үчүн башка жерде дагы биздин салонубуз бар, ошол жакта болгон үчүн кээ бирки сертификат, бирдемкелерибизди алып келе элекпиз. Келечекте вот 2-3 күндүн ичинде баарын алып келип, ушул жерге коебуз. Бир эле бул салон эмес, бизде дагы башка салонубуз бар. Бул салонубузду жаңы ачып атабыз, ошон үчүн жаңы ачып атканыбыз үчүн 50% скидка кылып атабыз. Пайдаланып келип калыңыздар. Эң сонун, Гүлмира эже, рахмат. Дагы айтып кетсеңиз адресиңизди, телефон номерлериңизди, ушу сиздерге кантип байланышып, ушу келсе болот? Первомайский метрого жакын, 7-я Парковая, 21. Телефонубуз 899 113 91 40. Гүлмира. Гүлмира эже, телефон номерлерди, адрестерди комментарийге да таштап кетебиз. Эгер силерге бул видеодон түшүнүксүз болуп кала турган болсо, комментарийлерге дагы сөзсүз таштап кетебиз. Анда эмесе, айымдар, келиңиздер, баарыбыз сулуу болойлу. Ушунчалык сулуулук дагы бизди бир аз самооценкабызды бийикке көтөрөт. Ошон үчүн сулуу болуш үчүн келиңиздер баарыңыздар ушул өзүбүздүн кыргыз жердештерге бир чети поддержка, экинчиден, өзүңүздөрдүн да сулуулуктарыңыздарга арзан баада кам көрүп кете аласыздар. Анда эмесе, баарыңыздарга аманчылык каалайм. Ушул баардык айымдар ушу сулуу болуп эле жүрөлү. Сулуулук, ушу дагы да бир айтып кетейин, сулуулук дүйнөнү коргойт экен. Ошон үчүн келиңиздер, баарыбыз сулуу болуп, бир жакшынакай болуп, ушу эл алдында башыбызды бийикке көтөрүп жүргөнгө аракет кылайлы. Саламатта калыңыздар.